Кубанычтуу жарыя: Ош шаарында ири масштабтуу бизнес форум. Бул форумда 2025-жылдагы бизнестеги өзгөчөлүктөр тууралуу эң алдыңкы спикер эксперттер кеңештерин беришет. Форумдун башкы спикери — Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, коуч, бизнес тренер, коомдук ишмер Мыктыбек Арстанбек. Спикерлер: Марат Күркүрөө, финансы сабаттуулугу боюнча эксперт тренер, Максат Хамзаев, блогер жана бизнесмен, Курманбек Жоошбаев, адал инвестиция боюнча эксперт, Webmotion IT академиясынын негиздөөчүсү, Канат Акаев, Барбол кондитер фирмасынын негиздөөчүсү, Абдулхамид Шамшидин уулу, адал стандарттары боюнча эксперт, Нышанбай Иманкулов, жеке ишкер, сатуу жана маркетинг боюнча эксперт. Форум 27-апрель күнү Оштогу Бабур театрында саат 10до башталат. Форумга катталуу үчүн комментарийге телефон номерди калтырыңыздар.